Tolkien taştandını kayra iştetüü öndürüş kampanyaları, iri soğuda borborlordun kocoyundarı. Türkiye'nin Ankara şaharının meri Mansur Yavaş başbolgon delegasyonun kuramında. Ankara'nın işkerleri var. Albette Bişkek menen Ankara önügüp jatkan şaharlar. Ошентсе да эки мамлекеттин борбор шаарлары байланыш көпүрөсүн түзүүдө. Ишкер форумдун аянчасы буга өбөлгө болду. Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев Бишкек Анкара шаары менен өнөр жай жана технологиялар тармагында кызматташууну чыңдай турганын билдирди. Айтымында Түркияда бул тармакта тажрыйба мол. Учурда Бишкектин бюджети 40%га көбөйүп 32 миллиард сомго жеткен белгилеген мэр бул жыйынтык ири долбоорлорду ишке ашыруу үчүн кошумча ресурстарды берерин белгиледи. Биздин өз ара аракеттешүүбүз эки шаардын экономикалык өсүшү жана өнүгүүсү үчүн күчтүү кымылдаткыч болуш мүмкүн. Шаардык муниципалитет инфраструктураны өнүктүрүүгө, шаардык чөйрөнү жакшыртууга жана бизнес үчүн жагымдуу шарттарды түзүүгө басым жасайбыз. Жүргүзүлүп жаткан администрациялык аймактык реформа биздин өнүгүздүн негизги аспектилеринин бири болуп саналат. Бул реформанын алкагында Кыргызстандын борбору 3 эсе кеңейди. Бул курулуш, инвестиция жана шаардыктардын жашоо сапатын жакшыртуу үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Бишкек менен Анкаранын ортосунда кызматташтыкты чыңдоого, тажрыйба алмашууга эки тарап тең кызыктар. Анкаранын мэри Мансур Яваш Түркия шаардын инфраструктурасын жана инновациялык кластерлерди өнүктүрүү, санариптик экономикадагы мыкты тажрыйбасы менен бөлүшүүгө даяр экенин белгиледи. Биздин үчүн Анкара нейсе, Бишкек да одур. Биздин максатыбыз эки шаардын ортосундагы алаканы чыңдоо. Бул жагынан алганда Бишкек Анкара форумунун аянчасы мыкты мүмкүнчүлүк берет. Максатыбыз соода экономикалык алакаларды чыңдоо экенин баса белгилегим келет. Ошондуктан биргелешкен долбоорлордун санын көбөйтүп, сапатын жана көлөмүн жогорулатуу зарыл деген ойдомун. Бишкек шаарынын мэриясы менен Анкара калаасынын ортосунда шаар мэрлери белгилеп өткөн багыттар эми жол картасына камтылат. Бишкек Анкара 2024 ишкер форумунун аянчасында Бишкек менен Анкара шаарлары ар тараптуу кызматташууга багытталды. Кызматташтык менен өнүгүүнү бекемдеген жол картасына эки шаардын мэрлери Айбек Жунушалиев менен Мансур Яваш кол койду. Өнүгүү документи 2029 жылга чейин белгиленген. Түркия мамлекети бизге соода алакасы менен, соода экономика алакасы менен чоң бир орунду ээлейт, алдыңкы орундарды ээлейт десек болот. Ошол себептен бул иш чара өтө маанилүү биз үчүн. Себеби көп кыргызстандык бизнесмендер, иш адамдары тиги Түркия менен иш жасап келишет. Kamu niteliğindeki sivil toplum kuruluşlarının en güçlüsü. Yol kartasına kol koyu canı mümkünçülüklerdi yaratıp tıkız kızmatlaşu yolundağı manili kadam boldu de boylayım. Bişkek menen Ankara'nın ortosundağı mamilelerde işker forum canı impuls verdi. Türkiye Kırgızstan için negizgi soğuda jana investisyal konuktuş. İki mamlekettin ortosunda kuruluş, soğuda, öndürüş, token tarmaklarında investisyal dolborlor ilgiliktü iştep jatat. Ошентсе да жаңы мүмкүнчүлүктөр ашыкча болбос. Bildiğiniz gibi burada yatırım imkanları yani karşılıklı. Biz Ankara'da çok marketlerde işletebiz. Jeñil Önörjay tarmağında da emgektenebiz. Forumdun jürüşünde önöktöş bolo turgan kırgız işkerleri menen barlaştık. Bişkek'te iki çok market açuğa layık yerlerdi görüp geldik. Eger ortak pikirge gelip kalsak, market açuğa dayarbız. Forumdun alkağında iki şardın işkerlerinin gözmögöz joluguşuuları da öttü. Nurgul Cumabekova, Azamat Kıdır Toktoyev, Alatoo 24.